Бул жаңы техникалар административдик аймактык реформанын натыйжасында Жамбулак айыл өкмөтүнө берилген 10 миллион сомго алынды. Маселен, жүктөгүч техника 4 миллион 900 миң сом. Ал эми чыкты тоют чаба турчу техника 1,5 миллион сомго сатылып алынган. Эми калган 800 миң сомго тракторга керектүү чиркегич сокоосу менен алынат деп турушат. Бул президентибиздин 85-чи жарлыгынын негизинде өкмөтүбүздүн 170-90 негизинде жакшы техникалардын баарын алып атабыз. Ушундай бир чоң погрузчиктер менен жүктөгөндө бизге тиги эл көбүрөөк акча, частный немелерге көбүрөөк акча төлөчү. Эми Кудай буйруса бул техникаларды алып муниципалдык мекеменин астына тиги өзүнчө сервис куралып, сервис түшүп атабыз. Калктын күнүмдүк турмушу мал жана айыл чарбасы менен өткөндүктөн айылдагы техникалардын көбү жарактан чыгып муктаждык чоң эле. Эми бул жаңы техникалар ирилештирилген эки айылдын тургундары үчүн кызмат кылат. Жерде бир гаражка коюп, болгон техникалар маркын коюп, мындан сырткары да бизде өзүбүздө эки экскаваторубуз бар болчу. Анын баарын бир жерге чогултуп, ошол жерден элге кызмат кылабыз ошол жерден. Буюрса эми ушу жакынкы келе жаткан жылдарда жер айдоолорубузга мындай жетишет болушу керек деп мындай ойлоп атабыз да. Ошентип реформанын аркасы менен Элеттеги эки чоң көйгөй чечилди. Буга чейин жайыттагы жолдор оңдолсо, минтип жаңы жыл алдында жаңы техникалардын келгени жалпы эл кубанууда. Айылыбызга техникалар келип атат. Мындай погрузчик биздин жайыттарды оңдогонго абдан керек эле. Элибиз үчүн жана карьерлерди иштеткенге, элибиздин кызматын кылганга абдан керек эле. Ушул жагынан бизге пайда болуп жатат. Мындан тышкары дагы жазгы жер айдоодо кыйналчу элек, соко трактор таппайчы. Ошол соко тракторубуз дагы буйурса келди. Эми жакынкы күндөрү 27 айыл өкмөт тең ушундай техникалар менен камсыз болот. Белгилей кетсек, быйыл Теңиртоо үчүн жемиштүү жыл болду. Нарындагы эң чоң өзгөрүү административдик аймактык реформанын алкагында жүрдү. Анын натыйжасында 113 миллион сом үнөмдөлдү. Кыскартуудан кийин 27 айыл өкмөткө Нива үлгүсүндөгү кызматтык унаалар да тапшырылды. Айжамал Болот кызы Норус Абулаев, Нарын жаңылыктары.